Кандай? Кандай? Байке. Каяктан элебиз, байке? Жанатан бери сизди күтүп атабыз. Элдин баары келип эт бышып калды. Сиз эле күтүп атпайсызбы? Жүрүңүз. Эй, беркел, беркел. Ай, жакшы эле эрте чыгайын дегем да. Бүгүн Кашаев жана балдар жана бала менен келин тетиги баланы жеткирип коюңуз дегенден жана неберени жетелеп алып детсадка алып барбаймынбы? Бир детсадка алып барсам, Кашаев бөлөк детсад экен аныңчы. Кашаев. Анан андан кийин тиги көчөдөгү детсадка алып барып атпаймынбы? Аяка алып барсам да бөлөк детсад экен. Ой, убактым бар ошо кетти. Анан кой деп, дагы бир детсад бар эле, ошол жака алып баратсам, төлдөн тиги неберем айтып атпайбы: «Ата, каяка алып баратасың, мен сабактан кечигип атам». Көрсө, ал экинчи класстан окуйт экен да. Мен жүрө бериптим.